Саламатсыздарбы. Кайсы бир сөз дөрдү же сүйлөмдөрдү же сыялый бир документти бир тилден экинчи башка бир тилге которуудан кыйналып атсаңыз, анда биз төмөнкү видеону сунуш кылабыз. Сөздөрдү, сүйлөмдөрдү сыялый бир документти башка бир тилден экинчи башка бир тилге которуу үчүн Chrome'du işe kirgizeceğiz. Chrome'du işe kirgizgenden giyin. Adres çolçoğu. Google Terolatçik deyip yazalız. Google Terolatçik deyip yazgandan giyin. Enter klavşasını basmanızda bizden tümünkü de bir açılar. Bu yerde Terolatçik var. Bu Terolatçik'in yardımında sözlerdü ve sülümdördü. Bir dilden ikinci başka bir dilge otor olsa olur. Misalı bu yerde Кыргызчадан орусча которуу керек боло турган болсо, кыргыз тилин тандайбыз. Андан кийин бул жактан кайсы тилге которо турган болсок, ошол тилди тандайбыз. Бул жерде болсо бир канча 200 жакын тилдерди сунушат. Эгерде орус тилине которо турган болсок, бул жактан русский дегенди тандап коебуз. Эгерде англис тилине которо турган болсок, англис тилин тандайбыз. Бул жерге мисалы бир сөздү жаза турган болсок, мына орусча которуп атат. Эгерде бул жака бир сүйлөмдү жаза турган болсок, мен театрга барам деп жазсак, бул жака орусча которуп атат. Ал эми сыялый бир документти которуу керек боло турган болсо, бул жерге документти сыялый толук жазуу кыйынга турат. Ошондуктан документти толугу менен которуу үчүн төмөн жакта Google Terolatçik деген бар, ошол Google Terolatçik дегенди тандайбыз. Google Terolatçik дегенди тандаганда бул жерден ушундай бет ачылат. Эми бул жактан кайсы бир документти карап көрөлү. Мисалы Жомоктор деген документти карайлы. Бул документти ачып көрөлү. Жомоктор деген бул Жомоктор кыргыз тилинде жазылган. Эгерде бул документти орус тилине которуу керек боло турган болсо, Google Terolatçik'тин жардамында орус тилине которуп алсак болот. Мына документти ачканыбызда бул документ 50 барактан турат экен. Бул 50 баракты терип чыгыш кыйынга турат. Ошондуктан бул документти Google Terolatçik'тин жардамында которуп койсок болот. Ал үчүн Google Terolatçik'ти тандагандан кийин бул жерде документи деген бар. Бул документ кайсы тилде жазылган? Бул жерден мисалы кыргыз тилинде жазылган болсо Киргизский дегенди тандайбыз. Ал эми бул жерден стрелканы баса турган болсок 200 жакын тилдер чыгат. Биздин документ кыргыз тилинде болгондуктан киргизский дегенди тандайбыз. Андан кийин бул жактан документи деген баскычты басабыз. Документи деген баскычты басканда бул жерден выбрать на компьютере деген баскыч чыгат. Ушул баскычты бассак проводниктин терезеси ачылат. Биздин которо турган документибиз кайсы папканын ичинде турса, ошол папканы ачабыз. Папканы ачкандан кийин ошол документти тандайбыз. Мисалы Жомоктор деген документти тандадык. Андан кийин бул жактан открыть деген баскычты басабыз. Басканыбызда биздин которо турган документибиз бул жака жүктөлөт. Жүктөлгөндөн кийин перевести. Ал эми бул жактан биринчи перевести деген баскычты басардан алдын кайсы тилге которуу керек, ошол тилди тандайбыз. Азыр бул жерде англиский деп турат. Эгерде биз орусча которо турган болсок, русский дегенди тандайбыз же башка бир тилге которо турган болсок, бул жерде стрелканы басабыз дагы кайсы тилге которуу керек болсо ошол тилди тандап коебуз. Азыр биз русский дегенди тандайбыз. Андан кийин бул жактан киргизский, мына кыргызчадан орусча которуу керек. Перевести деген баскычты басабыз. Идиот перевод деп которула баштады. Ошол которулуп бүткөнгө чейин бир аз күтөбүз. Которулуп бүткөндөн кийин бул жерде скачать перевод деген баскыч чыгылат. Бул Google Terolatçik'тин жардамында 25 мегабайтка чейинки көлөмдөгү документтерди которуп алса болот. Документти которулган документти скачать этип алыш үчүн скачать перевод деген баскычты басабыз. Басканыбызда бул жака скачать этилет. Скачать этилген файл проводникте загрузки деген папканын ичине түшөт. Мына загрузки деген папканы ачсак, мына которулган файл ушул жерге түштү. Которулган файлды ачып көрөбүз. Биздин документ кыргызча эле, орусча которулду. Интернеттен скачать этилген файлдар, документтер
өзгөртүү керек болуш үчүн бул жерден разрешит редактирование деген баскычты басып коебуз. Разрешит редактирование деген баскычты бассак мындай болуп атылат. Мына биздин жомоктор деген документибиз толугу менен орусчага которулуп калды. Ушундай кылып толук бир документтерди Google переводчиктин жардамында өзүңүздөр каалаган тилге которуп алсаңыздар болот.